Adamdın gemçildigin izdö. Bilesin be, misalı adamdın gemçildigin izdesen gemçildigin tabasın, birok senin de gemçildigini jaratkan başka bölüleri körsötüp koydu. Birönün gemçildigin izdesen, senin gemçildigini de başkalar da izdeşet. Oşon üçün, bul üçün de bir adiletti dünyada, jaratkan üçün çalık adiletti. Misalı asmanga taş ırgıtsan, koluna alma olup düşpetti. Oşol siyahtı öyle, deneğinden kanday amal çıksa, başına oşonday akıbal olup kaytat da. Hem kara, Kırgız'dın akıl mandılığın, danışmandılığın kara. Bizdin, dinimizdin akıl mandılığın, danışmandılığın kara. Adam göz ötkönden gün üstün ak surp menen, ak şeşep menen javadı. Juuganda dagın da açıp koyup juubaydı. Ошону менен мындай жаап алып анан жүйүтү адамдын керек болсо табытын. Эмне себептен дегенде балким денесинде бир кемчилдик бардыр. Ошол да көрүнбөсүн дейт да. Адам көз өткөндөн кийин да кемчилдигин көрсөтпөй апарып коюп коюп атат. Азыр болсо тирүү эле адамдардын жок кемчилдигин таап туруп ошону тагып кээде мындай аша чаап атабыз да жалаа жапчы. Ошон үчүн бирөөнүн кемчилдигин издебейли. Эгерде бир мамлекеттин акысына кирсе, мамлекеттин нанын урдаса, мамлекеттин казынасына кол салса, аларды ачык айткан жакшы болот. Бирок жеке турмушуна кийлигишип, жеке кемчиликтерин айтып, бир денесиндеги айрым бир кемчиликтерди айтып жарыялаш, бул өтө жаман нерсе. Өзгөчө үй бүлөдөгү бир проблемаларды айтыш. Айтат го, үй бүлөңдөгү аялың менен болгон мамиле жакка чыкпасын деп. Бул аманат сыр, бул жараткандын өкүмү. Ошон үчүн үйдөгү бир мамилелерди сыртка чыкпаш керек, бирөөнүн кемчилдигин издебе дейт да. Аңдып барып бирөөнүн кемчилдигин айтып жазып анан жарыялаш эң чоң күнөөлөрдүн бири ушул, жараткан ошондон сактасын.